Саламатсыздарбы, урматтуу Атоми компаниясынын күйөрмандары! Бүгүн биз корей сайтына кантип киришти үйрөнөбүз. Браузерге киребиз, Chrome браузерге, Атоми сайтына киребиз. Мынакей, чоңойтуп алып, керектүү жагын кирип атам. Мынакей, менин номерим менен паролум уже буяка бекиген, дароо жазылат. Ошол аркылуу сразу эле кирем. Мынакей, мен өзүмдүн кабинетиме кирдим. Эми карасаңыздар, жогору жагында, оң кол тарапты чоңойтуп караңыздар, «Россия» деген жазууну көрдүңүздөрбү? Ошону бассаңыз, ушундай өлкөлөр түшөт. Кайсы өлкөдө иштесе, ошол өлкөлөр түшөт. Ошонун ичинен «Корея» дегенди тандап алабыз, басабыз. Мынакей, ылдый жагын көрүңүздөр, тил сунуштап атат. Биз «Русский» дегенди басып коебуз. Эгер өзү автоматически русскийди тандабасачы, кээде монтип которо албай калат, бирок муну кайра кайра баса берсеңиздер, бир маалда которот. Мынакей, Россия, русский языкка которуп атат, орус тилине. Баардыгын которбойт, бирок негизгилерин которот. Эми караңыздар, өзүнүн ордун билесиздер. Мына, магазин деген страница могу экинчи болчу. Мисалы, магазинге кирип көрөлү. Мынакей, бизде жок нерселер бар биякта, көрүңүздөр. Үстүндө панелди караңыз: «Хемохим», «Здоровая пища» деп турат, «Красота». Мисалы, «Здоровая пищаны» бассаңыз, мына ушундай бизде жок БАДдар бар. Бул БАДдардын баары акырындап бизге чыгат, сертификациядан кичинен өтүп өтүп жүрүп отуруп. Ага чейин мына ушул корейский сайттан карап, заказ кетирген убакта ошол заказ кетирип алсаңыздар болот. Мынакей, «Красотаны» басалы. «Красота» жакта дагы уже бизде жок нерселер бар. Мынакей, мунун баарын өткөрүп, өзүбүзгө заказ кылсак болот. Мынакей, Fashion Home, бизде жок нерселер бар. Мунун баардыгы бизге, шашпаңыздар, акырындап өтөт, ассортиментибиз дагы көбөйөт. Мына ушул команда.